Мекендештер, биз алыскы Владивосток шаарынан үйдө кайрылуу кылууну туура көрдүк. Биз, Владивосток жаштары, Адахан Мадумаровдун кандидатурасын колдой турган болуп чечтик. Биз Адахан Мадумаровдун кандидатурасын колдогонубуздун себеби, ал чечкиндүү, ал бир сөзүнөн кайтпаган эң татыктуу политик деп билебиз. Биз Адахан Мадумаровду колдойбуз. Владивосток жаштары Адахан Мадумаров үчүн голосун берет. Урматтуу Кыргызстан эли, кыргызстандыктар, жердештер, туугандар, биз мына бүгүн бизде астыбызда турган эң көйгөйлүү маселе, бизде тагдырыбызды чече турган президенттик шайлоого карата Москва шаарындагы мекендештер, тургундар, туугандар, дос, ака укалар бул жерде турабыз. Негизинен айтканда, бизди бүгүнкү күнү тагдырыбыз чечилип атат. Ошо шайлоого карата биз баардыгыбыз бул жерде Адахан Кимсанбаевичти, Мадумаровду шайлайбыз деген, общий добушубузду беребиз деген үмүттө турабыз. Чынын айтканда, азыр элдин тагдырын чече турган, бизге элдин көйгөйүн чече турган президент керек бизге. Биз карап көрсөк, талапкерлердин арасында бизде эң татыктуу эле Адахан Мадумаров Кимсанбаевич деп чечтик. Буюрса, ушул кишини колдойлу, кыргыз элим. Колдойбузбу? Талаалап жүрүп, биздин тагдырларды чече турган жалгыз эле ушул киши деп ойлодук. Чечтик, ошол Адахан Мадумаровду биз шайлайбыз. Кудай. Ура, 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 ура!